Менде бир нерсе чыгып Барлыңыздар, калды. урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен Арча Медиа YouTube каналы. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, акыркы мезгилдерде ошо зордук, зомбулук өлкөбүздө күч алып атканы көрүнүп атат. Акыркы учурдагы жанагы селекция айылындагы зомбулук элдин үрөйүн учурду. Бүгүнкү тема ушул жөнүндө болмокчу. Азыр биз менен юрист Индира Саутова. Саламатсызбы? Амачыл. Индира айым, сизди чакырганыбыздын себеби ошол акыркы болуп аткан момундай зордук зомбулук боюнча өзүңүздүн оюңузду юрист катары угалы деп ушул эфирге чакырганбыз. Чыккандыгыңыз үчүн, өзүңүздүн убактыңызды бизге бөлгөндүгүңүз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушул Кыргызстанда деги эле зордук зомбулуктун күчөп аткандыгы тууралуу бардык жакта азыр кеп болуп атат. Керек болсо жогорку кеңеште да бул жөнүндө айтылды. Ички иштер министринин өкүлү күндөн күн быйылкы жылда ошо зордук зомбулук өсүп кеткендиги тууралуу дагы маалыматты айтты да. Азыр ошол видеого көңүл бөлсөк, анан сөзүбүздү улайбыз. Сакталбаган жана кандай зомбулуктар болуп атат бүгүнкү күнү? Сиз туура маселе көтөрүп атасыз. Бул үй бүлөлүк зомбулуктар боюнча бүгүнкү күндө ушул 8 айдын ичинде 8512 Катыраак сүйлөсөң. 8512 ушул үй бүлөлүк зомбулук фактысы катталган. Бул былтыркы жылга караганда өсүү темпи бар. Муну белгилей кетсем, азыркы учурда санар тештердин учурунда биз ушу ички иштер министрлиги жанакы түзүлгөн атайын передвижной пункт милициянын жерлерге барып өздөрү выявить этип, өздөрү аныктагандыктан андан сырткары биз ички иштер министри 3,5 миңдей ушу камераларды коюп эметкенбиз. Ошо камералардын негизинде аныктап, биз ушу өзүбүз кайрылбаган жарандардын эмесинен каттап ушундан биз эметип атабыз да, иштер жүргүзүп атабыз. Мына Индира айым, азыр өзүңүз да күбө болдуңуз. Ички иштер министринин орун басары Октябрь Урманбетовдун так санында уктук. Бул жерде ушул алгачкы 8 айда 8512 факты катталгандыгын айтып атат да. Демек бул бир айда 1000ден ашык адам үй бүлө зордукка учурап аткандыгы. Анан биз бөлүп да көрдүк, бул 8 айдын ичинде 240 күн бар экен. 240-244 күн бар экен. Ушул аралыкта ар бир күнү Кыргызстан боюнча 35 үй бүлөдө зордук зомбулук көрсөтүлүп атыптыр. Буга эмне себеп? Буга себептер аябай көп. Маселесин сөзсүз түрдө мындай чоң бир иш болгондо же болбосо ошо коомчулукка ачыгы чыгып калган иштер боюнча тагдырлар боюнча мындай ачыкка чыкканда эле биз мамлекет тарабынан ошол эле зомбулукка кабыл алынган аялдардын үнү жетип атат да. Ошол учурда эле бул өкүнүчтүү. Үй бүлөлүк зомбулуктун эң биринчи орусча айтып атпайбызбы, причиналары эмнеси элечи? Зомбулукка кабыл алынган аялдар өз убагында кайрылбайт биринчиден. Кайрылса дагы көп учурунда ошо балам, үй бүлөм, ошо зөөкүрдү көп учурда аял киши мындай айтканда оңолуп кетет, жашоом оңолуп кетет. Балдарым атасы чоңойбосун деген мындай себептер менен көп учурда ошо зомбулукту чыдап келет да. Бул зомбулукту чыдаган коомдогу жашап жүргөн аял бул көп учурда ошол эле үй бүлөнүн мындай мамилеси, үй бүлөдөгү тарбияга да таасир этет да. Жалпы ошо зомбулуктун эң биринчи мындай коомдогу себеби деген бул тарбия. Анткени ар бир үй бүлөнүн ичиндеги башталган зомбулук бул биз ошо зомбулук менен чыдап аял киши жашап келаткан бул кайра эле балдарына зомбулук көрсөтөт. Балдары ошону көрүп буну адат катары көрөт. Ошодон бойдон бул зомбулуктун мындай жалпы цепочкасы мындай аябай түп ошо үй бүлөдө деп ойлойм да. Анан экинчи себептери бар. Бул
мыйзамдын же ошо мамлекет тарабынан кандай ошо зомбулук менен күрөшүү боюнча аракеттер жасалып жатат. Жасалса ал эффективдүү. Чын учурда ошо мыйзамдагы көрсөтүлгөн аракеттер бул аткарылып атабы, аткарылбайт. Анткени биз мындай жоопкерчиликке ошо зөөкүр айтып атпайсызбы, безнаказанность порождает еще преступление депчи. Бул ошо жоопкерчиликке тартып алган киши сөзсүз түрдө бул деген ою менен зомбулук күчөйт да. Ошол үчүн эки мындай айтканда чоң белгилеп кете турган эмнелер бар. Зомбулуктун эң биринчи мындай пайда болуп себептен анан коомдо эмнеге бул көрүнүш мындай басылбай эле күчөп аткан себептери бар да. Анткени ошо мамлекет тарабынан мүмкүн жакшы көзөмөл болбой жатат деп биз айтабыз Ооба, да. сиз азыр эле туура белгилеп кеттиңиз. Чындап эле мүмкүн кайрылбай аткан баягы атасыз өсүп калбасын деп баягы эне байкуш өзүнүн балдары үчүн кам көргөндүн натыйжасында арызданбай луктун баягы айтты да. Бирок тилекке каршы ошол укук коргоо органдарынын баягы орусча айтмакчы халатный мамилесинен улам ушул нерсеге келип калдыбы дейбиз да. Муну кандай карасак болот? Бул жоопкерчилик, бул чоң өзүнүн жоопкерчилигин аткарбай аткандыгы. Эмне кылыш керек мындай адамда, мындай укук коргоо органдарын? Аселянын иши бул үлгү иш деп айтсак болот да. Ошол эле мурдагы Айзадан иши, Бурулайдын иши деле мына тагдырлары окшош деп айтсам болот да бул кишилердинчи. Бул аялдардын ушу зомбулукка кабыл алынган. Анан биз айтып атпайбызбы мына жоопкерчилик боюнча ошо Аселянын үнүн укпагандыгы азыркы учурда үн укпаган, кимдин тарабынан угулбаган? Бул ошо мамлекеттик кызматкерлердин тарабынан угулбагандыктан азыркы учурда ошо жабырланып Аселя ушундай абалда, больницада ушундай оор абалда болуп жатат. Аселя айтып атат, ошо өзү зомбулук негизи эле баш кошкондон бери эле ошо болуп баштаган дейт. Анан көп учурда бизде мына коомдо сөздөр бар да, эмне себептен ушунча зомбулукту чыдасаң анда жашайсың, эмне себептен анда сен бачыма эле кетип калган жоксуң деген себептер бар да, андай сөздөр бар да. Буга дагы мындай өзүнүн жооптору бар. Себеби бул Аселинин сөзүнө карата ошо 2007-жылы баш кошкондо, 2007-жылдын аягында баласы төрөлүп атат, эң туңуш баласы. Мына ошо 2008-жылдан баштап биринчи кол көтөрүүлөр башталды. Кызганчылыктын себебинен андан ары бул күчөп баштады. Мен ойлой берчүмүн, мен өзүм атасы жок өскөндөн кийин ошо балдарымдын атасыз өспөгөндүктү каалаган жокмун. Ошондуктан кээ бир учурлар дайым үй бүлө кечиримдүү болуш керек. Анан кечирген күндөрүбүз болчу, кайра оңолобуз деген күндөрүбүз болчу деп ошентип мен кишинин жоопкерчилигин мындай чектей берип, мындай кечире берип, өзүмдү өзүм мындай сабырга чакырып атып, аягында такыр уже болбой калган учурда, жашообуз, турмушубуз куралбай калган учурда ушундай эмнеге учурап атам. 5 жыл мурун ушинтип кол сермеп кетип калыптыр да бул кыз. Ошодон бери, ошо 5 жылдан бери, ошо айтып атат 2008-жылдан бери мен кайрылгам деп. Бирок 2008-жылы бул кыздын кайрылгандарын базада уже жок болуп атат азыркы учурда. Эң негизгиси ошо акыркы 1 жылдан баштап 5 жыл булар турмуштан уже мындай турмуш менен ажырашып, турмуштан чогуу жашабай ажырашып, акыркы 3 жылы бул кыз иштеп анын аягында мына 1 жылдын ичинде келип атат. Ошо 1 жылдын ичинде жана айтып атпайбызбы, преследование депчи. Бул мурдагы жолдошу ошо балдар менен талашып, балдар мен менен жашайт, сен менен жашабайт, ажырашпайсың деген мындай не менен аябай көп тынчын ала берип, тынчын алгандан бери, үйүнө келгенден бери бул киши 2 жолу зордуктап бул кызды. Зордуктоо факты боюнча Аселя милиция кызматкерлерине кайрылып атат. Андан тышкары ошо ар бир айда 2 жолу зомбулук көрсөтүп сабап кеткен учурлары, жумушуна барып сабап кетип атат. Ар бир фактысын
Аселя милицияга кайрылып ошол эле участкого кайра келет экен. Арыз жазган учурларында эң аягында уже болбой калганда Аселя айтып атат: мен уже түн мындай эч бир үмүтүм да үзүлдү дейт да. Мен арыз жазганда деле буну 2 саатка эле алып кетет милиция кызматкерлери. Колума охрана ордер берет, кайра эле экинчи кагазымды берет, соттук медициналык экспертизаны өтүп коемуз, ошонун жыйынтыгы негизинде же иш козгойбуз, же иш козгобойбуз депчи. Ошол үчүн айтып атылган сөз үчүн деп атпайбы? Теги мени өлтүргөндө эле мени сактайт окшойт булар. Мынтип сабап атып тынчындалып аткан учурларда эми эмне кыла алабыз? Же сот чыгарып эле коет. Биз 2 саатка эле укуктубуз бул кишини алып койгонго, же 5 суткага андан тышкары биз эч бир чара көрө албайбыз деген ошо милиция кызматкерлеринин уккан үндөрүн Аселя айтып берет. Баягында кол сермеп мен уже сабап кеткен учурларда арыз жазбай койгон мындай эмнелерим болчу, фактыларым бар болчу деп атат да. Анан ошо жалпы бул Аселянын тагдырын алганда ошо 2 факт зордуктоо факты боюнча бул кыз кайрылып тергөө болуп ал ошол маалда бөгөт чарасы камакта болуп тынчып калган кезинде атпайбы? Биз билебиз жалпы зомбулук боюнча кылмыштарда аябай мындай психика жактан жабырлануучуларга мындай кысым көрсөтүлөт сөзсүз түрдө. Ошол эле айыпталуучу жактан туугандарынан, тааныштарынан тергөө амалдары жүрүп атканда дагы аял кишиге ошо зордуктоо фактылар боюнча аябай көп мындай кыйын учурлар болот, анткени давление болот. Аселя өзү айтып берип аткандай ошо биринчи факты боюнча чын эле мен туугандарыма айтпай туруп тосмо арыз жазып бердим. Эмне себептен жазып бердим? Мен негизгиси балдарымды алып эле башка мамлекетке кете турган оюм бар болчу дейт. Бирок бизде ошо ажырашуу процесси болуп атып, балдарды талашып аткан процесси болуп, менин күндө согуп ургулап кетип аткан учурда мен ошончо тажадым, ошончо кетейин деген учурум болчу. Бирок мага дейт мыйзам жол бербейт экен дейт да. Эне катары балдарында анын да укугу бар экен да, атасы катары. Ошол үчүн ал мага мисалы ошол эле башка чет өлкөгө чыкканга уруксат берген жок дейт. Анан бул зомбулук жасагандан кийин зордуктоо жасаган факты боюнча камалып ошол учурда камакта абалында болгондо ошо ата энеси, бир туугандары ошо зомбулук жасаган кишинин айыпталуучунун кишисин аябай психикалык давление кылды дейт да мага. Балдардын атасы кечирип койбойсуңбу? Эмнеге мындай сен аябай мындай неге бардың депчи, мындай кадамга бардың. Анан эң аягында биз сага ошо атанын укугун чектөгөнгө макулдугубузду беребиз. Ошондо сиз бизге тосмо арыз жазып берсең, тынчыңды менин балам сенден башка тынчыңды албайт деген сөзгө энесинин сөзүнө, кайынэнесинин сөзүнө кыз ишенип мындай орусча айтканда сделка деп атпайбызбы? Ошондой учурда мен макулдукка бардым тосмо арыз жазганга деп атат. Тосмо арыз жазары менен биринчи факт боюнча бул зомбулук токтогон жок, эч кандай арыз ал жактан берилген жок. Ошол бойдон эле 3 айга жетпей экинчи факт зомбулук болуп аягында бул тергелип кайра эле бөгөт чарасы камакта болуп аягында 17 апрелде биз көрүп атабыз сот деген пробация менен 3 жылга бошотуп атат Ооба, туура айтып атасыз. Бул жерде ушул ага чейин кайрылып атат. Кандай болгон күндө дагы ар бир зомбулук болгондо, зордолгондо ал кайрылып атат. Анан мыйзамда өзү каралганбы? Өзүнүн түздөн түз милдетин аткарбагандыгы үчүн бул укук коргоо органдары кандайдыр бир жоопкерчиликке тартылыш керекпи? Же ушундай болуптур да, эми өтүп кетти, кийин карайбыз деген эле нерсе менен кете беребизби? Мыйзамда кандай каралган? мыйзамда так ар бир кызматкердин өзүнүн так эмнеси бар, жоболору бар. Кайсы учурларда кандай кадам менен кандай документ менен иштеш керек, мисалы кайсы жоболорго ылайык булардын иш аракеттери жасалыш керек эле да. Бул жерде Аселянын ишин айтканда ошо ар бир милиция кызматкерлеринин мындай айтканда бездействие иш аракетин так аткарбаганына боюнча мен ойлойм ошо генеральная прокуратура кылдаттык менен баа берет депчи. Бул жерде такыр эле мыйзам иштебейт деген жери алысмын.
Бизде мыйзам жазылуу, бирок ошо мыйзамдын нормалары мисалы эле коргоо ордери деп атпайбызбы? Эффективдүү эмес деп мен эсептейм да. Эмнеге? Мисалы бул коргоо ордери бизге 2015 жылы мындай мыйзамдарыбызга кирип активдүү түрдө ошо үй бүлөлүк зомбулук күчөп аткан мезгилде киргизилген кадам болчу. Ал жаңағы батыс жақта көріп атпайсыз ба, охрана ордер бергенде сөз түрде кишиге колуна мындай браслет кийгизет. Ошол охрана ордер, коргоо ордер деген эмнени билдирет? Ошол кишиге мына тиги жолобогула, жакындабагыла деген сөздү берет. А сиз жакындап кайра эле тынчын алып сабай турган болсоңуз, анда биз чара көрөбүз деген сөз бар да. Ошол үчүн бул коргоо ордери азыркы учурда мыйзамдагы такталып айтканда коргоо ордерин аткарылышы боюнча чоң чоң мындай пробелдер бар, чоң чоң мыйзамды бузуулар фактылар бар. Себеби коргоо ордери ошо кагаз жүзүндө эле калып калып аткан учурлар бар. Аселдин тактап айткан иши боюнча 5 коргоо ордери 3 күнгө эле бериле бериптир да улам. А бизде мыйзамда көрсөткөн 3 күнүн 1 айдын ичинде 1 айга чейин созгонго уруксаты бар дегенчи. Ал 3 күн бачым эле бүтүп. А мисалы ошо коргоо ордеринде азыр генеральный прокуратура такташ керек деп ойлойм. Ошо 3 күн ичинде коргоо ордерин мисалы тиги айыпталуучу бузуп эле кайра эле келсе, ал сөзсүз түрдө аселе ошол күнү милиция чакырса керек. А ошо фактылар боюнча коргоо ордерин бузуу боюнча бир деле токтом жок болуш керек деп менин иш материалдарымда. Так өзүм ошого эмне көзүм жетип турат да. Анткени коргоо ордерин бузулса милиция кызматкерлери мыйзамда көрсөтүлгөн нормасы бар. Сөзсүз жоопкерчиликке тартыш керек эле да. Ошондой кадамдары көп учурда мындай калып калган, жасалбаган. Бизде Бирок кайра эле бүгүнкү күндө дагы ошол кечиресиз арызды алган тарап болсо укук коргоо органдарынын кызматкерлери ушул күндө иштеп аткандыгы айтылып атат да. Эми ушул бизге туура эмес мамиле кылды деп сөзсүз түрдө анын үстүнөн да арыз менен кайрылгандагын ал адамдарды кызматынан алабы, же ушундай кылгандыгы үчүн дароо кызматынан кетирип кандайдыр бир жоопкерчиликке тартуу дагы мыйзамда каралганбы? Ар бир фактыны биринчи кылдаттык менен далилдеп тактап, андан кийин мыйзамдан ар бир мисалы ошол эле участковый кызматкери, ошол эле РОВД-нын көзөмөлүн ошо участковыйлардын үстүнөн караган кишини, ошол эле прокуратура органынын көзөмөлү тергөө абалын тергөөнү көзөмөлдөгөн ар бир кишинин өзүнүн жоболоруна ылайык ишин так аткардыбы деген сөзгө мен мындай көбүнчө баа берет элем да. Себеби участковый ошо күн түнүн участковыйсы айтып атат өзү. Бул жигит тынчын ала бергени чын эле. Асель өзү айтат мен түнү күнү участковыйга чалганда бир 10 мүнөттүн ичинде келип калчу ал киши. Бирок ал киши мага түшүндүргөнү мындай мыйзамда эми биз андан башка эч бир чара көрө албайт экенбиз. Ошо коргоо ордерин эле берип эле тигини 2 саатка солуктканга алып кетип эле ошо бойдон кайра эле үйүнө кое берип калган учурлар көп экен да. Бул жерде мен азыр ойлойм мыйзамдагы көрсөтүлгөн нерсеси ошо участковый кызматкер менен так аткарылды, так аткарылган жокпу биз толук маалыматыбыз жок. Себеби бул иликтөөнүн негизинде эле каралыш керек. Ошо тергөө амалында процессуалдык документтер толугу менен Аселдин колунда жок экен. Кээ бир учурда Асель өзү чарчап кеткенде соттук медицина экспертизанын артынан барган да эмесми, өткөн да эмес деген акыркы 2 факт боюнча бар экен. Ал учурда тергөө кызматкерлери айтат, соттук медицина экспертизанын өтпөгөндөн кийин кылмыш ишин тиги иш козгогонго баштатылат депчи. Анткени мыйзамда ошондой нерселер көрсөтүлгөн. Буга да баа бериш керек да. Эмне себептен кыз дагы өзү барбай койгон учурларыначы. Эң негизгиси мен мисалы милиция кызматкерлерине нааразычылык катары, юрист катары айтчу нерсем, бул ошо пробация органынан 17 апрель 2023 жылы бул киши бөгөт чарасы өзгөрүп үй камагына өзгөргөндө бул киши мындай фактически камактан чыгып Аселяны улам улам мындай тынчын ала берип сабап кеткен учурлар бар болчу да. Бирок буга көңүл бурулбаптыр да. Бул ошо өкүм чыккандан кийин бунун бөгөт чарасы үй камакта эле болчу да. Үй Анда бул камактагы пробацияга берилген деп айтып атабыз, э? Туура түшүнсөмбү? Сиз азыр көрөрмандарга ошол пробация деген эмне?
Ушул боюнча да мындай маалымат берип, анан түшүндүрмө берип туруп, анан айта кетсеңиз, белгилеп кетсеңиз деген. Пробация деген бул жаза. Ошол эле жазаны аткарганда үйдүн шартында аткарган деген сөз да. Илгери биз условно досрочное освобождение дегендей сыяктуу үй камагы үйүн мындай үйдүн шартында аткарат да. Мисалы ошол эле өзүнүн территориалдык аймагын чыкпаш керек. Анан жумасына бир жолу пробация органына барып катталыш керек. Анан реабилитациясын өзүнө өтүш керек. Бул деген негизи пробация, негизи жаза катары мен ойлойм жакшы эле мындай идея болчу башында 2017 жылы мыйзамга киргизилгенде. А Бирок бирок ушул зомбулук үчүн пробация берип коюу канчалык мындай ыймандуу, же жакшы деген ыймандуу эмес. Мен азыр сиз сөзүмдү бөлүп атпайсызбы? 2017 жылы пробация жаза катары киргизилгенде бул ошо оор эмес кылмыштарга киргизилген. Себеби биз айтып атабыз ошол эле велосипед урдап койсо, тоо урдап койсо да жеңил ошол эле мындай жазасы камакта эмес кылмыштарга келген иштер боюнча пробация ошол эле соттук системаны мындай айтканда түрмөнүн санын кишисин көбөйтпөлү деген ой менен жакшы ой менен киргизилген. Бирок 2021 жылы оор кылмыштарга да ошо пробацияны биз гумандык жактан деген ой менен киргизип атат. А бул жерде биз сотторго чоң чоң мындай эшик ачып берип койдук, коридор ачып берип койдук. Себеби бул ошол эле сексуалдык преступление, зомбулук фактылар боюнча кылмыштар боюнча. Анан ошол эле алдоо фактылар боюнча кылмыштар менен азыркы учурда кылмышкерлер пробация жазасы менен фактически азыркы күндө жоопкерчиликтен качкан учурлар бар. А пробацияны да жөн кишилерге бербейт соттор. Бул соттун жеке өзүнүн чечими деп эсептесек болот. Мен башынан эле ошо бир жылдан бери эле айтып келе атам, ошо пробация оор кылмыштарга мындай берилген учуру, мыйзамда такталган учуру бул коррупция. Эң биринчи коррупция учуру. Жөнөкөй карапайым кишинин деле пробацияга киргизип койбойт. Пробация деген өзүнүн доклады болот, өзүнүн учуру мындай кишинин личность деп атпайбызбы? Кишинин өзүнүн мурдагы жүрүм-турумдары мындай эсепке алыныш керек эле. Бул азыркы айыпталуучунун боюнча 4 жолу соттолгон факты боюнча эмнеге сот ошол кезде мындай баа берген жок бул личностько, бул айыпталуучуга? Эмне себептен пробация болду? Эмне себептен Асель айткандай пробация өкүм чыгып атканда 17 апрель күнү эмне себептен өкүм кабинетте чыкты, зал процессинде эмес? Ооба, 5 минут гана убакытка созулган болгону э. Ал 5 минут. эч кандай мындай тартылып да видеого же аудио запись да эч жерде калган эмес. Бул жашырын түрдө өткөрүлгөндүгү эми Бул билинип мыйзамдын калыптыр. мыйзамды бузган мындай учуру болуп атат. Анткени жаза кодексинде, кылмыш жаза кодексинде көрсөтүлгөн сот отурумдары ачык процесс болсо, бунуку эми жабык процесс болсо дагы аудио фиксация, видео фиксация зал отурумунда өткөрүлүп ошол эле мамлекеттик айыптоо прокурору колдоп аткан ошол эле адвокаты, ошол эле Асель өзү жабырлануучу менен мындай жеке кабинетке кирип 5 мүнөттө ошол жазасын берип коюп анан чыгып кеткен учур эмес. Бул жерде так мыйзам аткарылбагандыгы да билинет. Бул эми так эле Асилянын иши эмес. Биз ошо практикада көрүп атабыз, башка кылмыш иштер менен да кээде ошо Бишкекте эмес, бирок Чүй областына кичине бутубуз аттаганда эле биз адвокаттар, юристтер катары көрүп атабыз соттордун ошондой мыйзамдарды бузганга барып аткан учурларын. Өздөрүнүн кабинеттеринде каласа мантия кийген күндөрү, каалабаса мантия кийбеген күндөрү учурларыбызды көрүп атабыз. Ал фактылар боюнча сөзсүз түрдө ар бир ишке биз мисалы менин колум жетишпейт, мисалы ар бир мантия кийбеген күндөрү ошол эле соттордун кеңешине барып арыз жазганга. А бирок ошондой көрүнүштөр болуп атат. Демек бизде дагы да болсо мыйзамды бузуу, одоно бузуу, анан сот өзүнүн каалагандай кылып туруп өкүм чыгарып коюу укугуна ээ болуп аткандыгы, бул албетте коомчулук үчүн, биздин өлкө үчүн дагы өкүнүчтүү. Бул мындай кадамды ким Замирбек Базарбеков Жогорку соттун төрагасы дагы бул жөнүндө айтып атат. Бул жерде соттордун дагы ошол эле мезгилде мыйзамдын да күнөөсү бар. Бул жерде Жогорку Кеңеш башкача мыйзамдарды кабыл алып берип коюш керек.
ошол мыйзам ушундай болгондуктан жөнөкөйлөнүшүп калгандыктан анан пробацияга чыгарып коюуга мүмкүнчүлүк түзүлүп калып атат деген нерсени кайра көбүрөөк жогорку эл өкүлдөрүнө оодара салгандай болду да. Муну сиз кандай карайсыз? Мен ойлойм, мыйзам ошол эле пробация, мисалы азыр оор кылмыштар боюнча мүмкүнчүлүк берип атса дагы, бул жерде сотторго, мындай башка жакка эле мыйзам чыгарган жогорку кеңешке оодарганда деп эсептейм. Эмнеге? Анткени бизде бир тарапта ошол мыйзамды аткарган кызматкерлер экинчи тарапта. Анткени параллелдүү түрдө өтүп атат иши мыйзамдын аткарганы. Мыйзамды дагы ошо жүйөсүн көрдүм, 88 факты боюнча, ошол эле зомбулук фактылар боюнча пробация чыккан нелер, өкүмдөр бар экен депчи. А бизде 82 статья УПКда жазылып турат. Пробация деген жаш өспүрүмдөрдүн мисалы үстүнөн зордуктоо фактысы боюнча же ошол эле зомбулук фактылары боюнча мисалы пробация берилбейт деген учурлар. А кандай өкүмдөр мындайча айтканда чыгып атат? Эмнеге бул фактылар мисалы мыйзам макул, мыйзам күнөөлүү болсун, мыйзамда чын эле ошондой эшик коридор ошондой түз берип коюптур жогорку кеңеш. А эмне себептен ошол эле соттор кеңеши эмне себептен ошо фактылар боюнча азыркы күнгө чейин мындай өкүмдөрдү изилдөөгө көңүл бурбайт? Азыркы учурда гендердик сексуалдык үй-бүлөлүк зомбулук боюнча бир пленум жок Верховный судда. Канча биз кайрылып атабыз, канча гендердик тиги мекемелери кайрылып атат? Ай, урматтуу жогорку сот, ошондой мындай фактылар боюнча азыркы учурда канча өкүм чыгып атат? Бир пленум жок. Кандай сотторго көңүл буруш керек? Кандай бул сот процессти өткөрүш керек? Эмнеге көңүл буруш керек деген учурлар болуп атат да. А эмнеге анда ал жактагы жоопкерчилик мындай айтылып кетпейт да? Бул жерде сөзсүз түрдө мындай прессага чыгып, сөзсүз түрдө ушунча кишинин мындай жашоосуна коркунуч келип, же өлүп калып, же ушунча азыркы учурда мондай состояниеда болгон иштерге эле көңүл бурулуп, анан кайра эле азыр бул тема ошо менен басылат. Ошол тема кайра эле дагы бир жабырлануучу кыйкырып чыгып мындай өзүнүн укугун тебеленип атат деген учурга барбай эле бул унутулуп калып атпайбы? Ошол мына көрүп атпайбызбы 3 жылдын ичинде эмне болуп атканыбызды? Тоомчу. Айтасыз, туура айтасыз. Качан гана бир резонанс жаралып, элдин баары булуң чаң болуп, социалдык тармактарда ушундай болуп аттыр деп кыйкырып чыккандан кийин гана баарыбыз анан ушундай болуп кеткен турбайбы деп анан көңүл бөлүп калган киши болуп калгандыгыбыз бул дагы аябагандай өкүнүчтүү. Бул эң биринчи кезекте биздин мамлекеттик кызматкерлердин элдин жүгүн мойнума алам, эл үчүн кызмат кылам деген адамдардын эң биринчи жоопкерчилигинде, ошолордун абийиринде да. Анан ушул эле селекциядагы болгон зомбулукта дагы бир бул укук коргоо органдары, соттор, милициялардан сырткары ошол эле дарыгерлер өз учурунда келбегендиги тууралуу дагы сөздөр чыгып атат да. Бул канчалык чындыкка жакын? Ошо бул кылмыш негизи ошо 7:30-8 сааттын ортосунда, эртеңки сааттын ортосунда болуп аткан учур болуп атат да. Анан кошунасы ошо тополом болуп атканын сезип, кыйкырга эчтеке уккан жокмун дейт. Ошо тополом болуп дүрсүлдөгөнүн анан аябай мындай эркектин мындай кыйкырыктарын угуп аттым дейт да, катуу сөздөрүн угуп аттым. Түшүндүм деп атат да ошо, анткени кошуналары да билчүкөн мындай келип тынчын алып жүргөнүн, сабап кеткен учурларын. Ошол үчүн сөзсүз түрдө 102'ге чалбай ошо участковый кызматкерине чалып, ал киши 10 мүнөттө келе калыптыр дагы ошо азыркы көрүп аткан зомбулуктун мындай дана үстүнөн түшүп кызды куткарып калып атат милиция кызматкерлери. Өз убагында ошо участковый кызматкерлери так бат келген учуру дагы бул жерде белгилеп кетиш керек да. Анан ошол учурда булар айтып атат, ошо участковый кызматкери мен зөөкүрдү алып туруп эле ошо ПОМ айылдык тиги поселковый отдел милицияга алып барып туруп камап, анан нарядты чакырып опер группаны кайра Асилдин үйүнө келсем, ошол учурда
tez kızmatker жардамы келбептир дейт. Тез кызмат жардамы. Коркуп чочуган тиги милиция кызматкерлери ал кезге чейин милиция кызматкерлери опер группа келе калыптыр. Ошол эле кесилген жанагы органдарын ала калып эле эң биринчи жакын ошо төртүнчү көр больницага бир 5 мүнөттүк жер экен ошо жашап жүргөн жеринен Аселдин. Ошо жака чуркап барганда эртең мененки мал пересмена убакыты дежурный отурган малда ошо аябай ызычуу болуп аягында биз жардам бере албайбыз силерге. Бул жерде силер деген ошо район боюнча эле тиркелген силер селекция Сокулук районуна карайсыңар ошол жака баргыла деген сөз болуптур. Чочулаган милиция кызматкери эмне кыларын билбей ошо канжалаган кызды төшөккө ороо алып өз машинасына ошо кызмат машинасына салып алып Сокулукка жөнөйт. Сокулукта ошо биринчи обезболивание, биринчи кан токтотуу процессин жүргүзүп, аягында муну тез арада ошо эмнеге жеткириле? Нац госпиталга лицевой хирургияга деп Сокулук районуна больница муну жөнөтүп атышат. Ортодо саат 8:00 ошо милиция кызматкерлери келип деген убакыт бул ошол учурда кантип Аселя мынчалык кан жоготуу менен өз эсин жоготуу менен мындай аман калды деген деле сөз болуп атат да. Бул сөзсүз түрдө биз адвокат катары, юрист катары бул фактыны аныктагандан кийин сөзсүз түрдө биз Генеральный прокуратурага кайрылдык. Себеби буга да юридикалык баа бериш керек. Асель болобу, башка жаран болобу, эмне себептен төртүнчү көр больница сиз ошо прописка боюнча иш кайрылыңыз деген эмне болуп атат да мындай болгондо оодарып салып атат да бар менин башым оорубайт деген сөз боюнча пропискаң каякта болсо ошо больницага территориалдык түрдө Негизи карап ошол канчалык туура, чындап эле өздөрүнүн пропискасы каякта болсо ошол жака барыш керекпи же кайсыл жакын болсо ошол жака барууга укуктуу беле? бул жерде Асилянын случаи бул деген мындай айтпайбыз неотложная медицинская помощь по факту жизни деген сөз бар да өмүрүнө бул киши өлүп баратат өмүрүнө коопсуздугуна бул жерде сөзсүз түрдө неотложная медициналык жардам көрсөтүш керек тез арада пропискасына жараша бул жерде башым ооруду бутум сынып калды ашказаным ооруп атат деген оору менен келген жок да бул жерде өмүрдүн 5 мүнөттүн ичинде өмүрү кыйылып кете турган учурда келгенде сөзсүз түрдө бул жерде же эч бир пропискасы эч бир каяктан жарандыгы кишинин бул жерде турбайт мыйзам ага жол бербейт ал жерде өзүнүн жобосунда таг аткарыш керек болчу медициналык кызматкерлер өзүнүн тиги өзүнүн инструкциясында бул жердечи кайдыгер карап келген учур болуп атат да бул жерде жөн эле мындай көңүл бурбаган учур болуп атат медициналык халатность деп Сиздер бул боюнча укук коргоо органдарына кайрылуу кылып атасыздар, жасап атасыздар прокуратурага. Ошол эле мезгилде пробацияга чыгарган соттордун үстүнөн дагы кайрылдыңыздарбы? Алар жоопко тарттырбы? соттордун үстүнөн биз кайрылуу жасадык. Кайрылуу жасаар менен негизи ошо резонанс коомчулукта көп Аселдин ишин айтып атканынан бери кечээ уктук жогорку соттун төрагалынын оюн уктук. Ошол эле кызматынан бошотулат. Ошол эле судья дисциплинарный комиссияга ошондой өтүнүч киргиздик деген сөзүн уктук. Биз ойлойбуз бул сөзсүз түрдө өтүнүч менен же ошо кызматынан кеткен менен бул чектелбеш керек депчи. Анткени биз көрүп атабыз ошо кылмыш ишинде мисалы пробационный доклад жок экенин көрүп атабыз. Бул эмнени айтат? Ал деле мыйзамдын бузуусун айтып атат. Андан башка дагы бир эки үч фактылар бар болуп атат. Бул биринчи жана экинчи инстанция боюнча айтып атабыз. Биринчи инстанция ошо Сокулук районунун соту Токтоматов судья пробация доклады материалы ишинде жок экен биринчиден. Экинчиден ошо 5 жылга соттоп анын аягында 3 жыл пробация берип атат. Биз билебиз пробация мисалы 3 жылга берилсе ал өзүнүн мындай жүрүм түрүмү жакшы болсо 1,5 жылдан кийин пробациядан бошотконго мыйзам жол берип атпайбы? Башка кылмыштар боюнча анда биз мындай зомбулук же оор кылмыш жасап коюп эле пробация менен соттор менен сүйлөшүп эле пробацияны алып алып эле аяк кайра эле коомдо жаңы кылмыш жасап бергенге түзбө түз жол болуп атпайбы бул жердечи ошого эмне себептен бул жерде ошол эле прокурор катышкан айыпты тиги колдогон мамлекеттик айыпты колдогон прокурор эмне себептен каякта карады эмнеге доклад жок ал жерде деген айыпты колдоп атса сөзсүз түрдө протоколунда жазылып турат мен 5 жыл сурап атам деген бирок пробацияга макулбу макул эмеспи ошол жерде жабырлануучу айтып атат мен пробацияга макул эмесмин депчи
Рабатса көзөмөлүнө жазасын аткарганга деп. Эми мен ойлойм бул жерде ошол эле жумуштан алуу факты боюнча эле бул иш ошо менен жабылып калбай, соттун чын эле мындай териштүү жүрүп бүт мыйзамды бузган фактылар боюнча мындай иликтөө жүрүп ага да баа берилет деп мен үмүттөнүм да. Ооба, дайыма тиги бийлик башындагылар дагы баарыбыз 30 жылда болбогон нерселерди болтуруп келатабыз, чындык болбоду эле чындык алып келатабыз, акыйкаттыкка келатабыз деген аябагандай урандарды айтып келе жаткан менен, бирок ушундай өкүнүчтүү нерселер да коомубузда кайталанып атат да. Бул өтө өкүнүчтүү. Азыр акыркы суроом болсун, жок суроо эмес, сизге мындай эркин микрофон берели, сиз дагы элге эмне деп айтат элеңиз, ушуну айтсам болот эле деп өз ичиңиздеги бир кайрылууну мүмкүн көрүүчүлөргө айтарсыз. Мен ошо коомго кайрылат элем да. Көп учурда бизде ошо кыргыз менталитетибизде, ой жүгүртүүбүздө ушундай бир ой такыр элдин башынан чыкпагандай бир тамырлап кеткен ой бар экен да. Ошол эле мисалы күйөөсү сабап койсо, же болбосо мындай зомбулук балдардын үстүнөн кылып койсо, сөзсүз түрдө мындай ой бар экен да. Аял өзү кылып коет, өзү жеткирет, өзү минтет деген сөзгө бачым мындай маани берет экенбиз да. Ошол бул сөз биздин коомдо сөз болуп атат да. Коомдо ой жүгүртүү тамырлап кеткен башыбызда болгон мындай бир понятиебиз болуп атат да. Бул көрүнүш ошол эле милиция кызматкерлери өз убагында ошо ой менен көп учурда ошо зомбулук фактыларына көңүл бербейт экен да. Эмне себептен? Айым үй бүлө, чыр чаташ, жеке өздөрү тиги чечип алышат. Ошондой фактылар бар чын эле. Бүгүн милиция кызматкерин чакырса, кайра эле тиги кошунасы чакырып койсо, мен күйөөм менен тиги сабаган жок, биз жакшы эле татуу жашап атабыз деген фактылар бар болот. Көп учурунда бар болот. Ошондой фактыларга милиция кызматкерлери көп чыгып атып көнүп калып, аягында чын эле мындай субъективдүү түрдө баа берип салып атат да. Бул жердечи ар бир вызовко кылдаттык менен карабай, субъективдүү өзүнүн ой жүгүртүүсү менен эле кайра эле азыр арыз жазып салат да, кайра эле жарашып алат да. Эми үй аркы берки үй бүлөнүн иши мындай эле зомбулук эми көрүнүш эле дайым деген ой менен аягында ушундай чоң кылмыштарды биз мындай ушундай чоң кылмыштарды биз көңүл бурбай аягында ушундай абалга келип калып атабыз да. Ошол үчүн мен кайрылуум бар эле да. Себеби сөзсүз түрдө эмне себептен аял киши кеткен жок, эмне себептен өкүрдүн тиги зомбулугун чыдай берди деген сөздөргө да айтып кете турган оюм бар эле. Аял киши иштебей же бала багып ошо үй бүлөнүн отун камдап балдарды чоңойтуп аткан кезде мисалы үй бүлөдөн да кетип калуу бул чоң жоопкерчилик. Өзүнүн иши болбосо балдар менен сөзсүз түрдө ошо аталары талашса, кайын журтунан кетип өзүнүн журтуна барганга кыйынчылык же жашаган жери жок болсо, же үйүнө батпаса ошо учурлар сөзсүз түрдө көп мындай маани берилет аял кишигечи кетердин астында. Ошол үчүн бул аялдын кеткен кадамы бул эң чектелген деген бүттү деген сөздүн кадамы да. Ошол үчүн бизде коомдо мындай туура эмес кээ бир жерде ой жүгүртүүлөр болуп атат. Ошол үчүн мен ойлойм зомбулук фактысы жанагы 10 000 деп айтып аткан зомбулук фактыбыз бул 8 000 күнүнө деген бул өсүү же төмөндөө деген факт эмес. Биз стабилдүү түрдө ошол цифра менен келип атабыз. Статистикага ишенбей эле койгула, анткени статистика орточо көп тиги сандарды жоготуп атат да. Кайрылбаган учурлар, катталбаган учурлар. Ошол үчүн зомбулук бар, зомбулук менен күрөш керек. Зомбулук бизде мындай кошунаңыз болобу, эшиктен көрөбүзбү, такыр эле менин ишим эмес деп кетип калган учурлар болбош керек. Ар бир адам ошо өзүнүн ар бирөөсүнүн үй бүлөбүздө балабыз, кыздарыбыз, карындаштарыбыз, сиңдилерибиз чоңоюп келатат. Ар бир үйдө ошондой зомбулук болгон фактыларга көңүл буруш керекпиз. Коом катары, мамлекет кызматкери катары ар бир иш мыйзамга так иликтеш керек, каралыш керек.
аялдын үнү болуш керек. Ошол үчүн мен ойлойм, зомбулук факты менен чогуу бир эле мыйзам же бир эле мамлекеттик кызматкер күрөшпөй, бул жерде коом күрөш керек. Ар бир адам, ар бир өз күрөшүшүбүз Өз керек. алымын бер. Кайсы элде жүдөө күтсө зайыпты, энелери элечегин тарта албай, ошол элдин уулуна кой айыпты, бу да кырсык, бирге жүргөн байкалбай деп Майрамкан Абылкасымов эжебиз учурунда жазып өткөн, бул биз үчүн көйгөй, биз үчүн кырсык, эң чоң кырсык. Урматтуу көрүүчүлөр, биз менен юрист Индира Сабутова болду. Сиз убактыңызды бөлүп биз менен ой бөлүшкөнүңүз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөрдө пикирлер болсо, сын пикирлер болсо, сөзсүз түрдө комментарий калтырып бөлүшүңүздөр. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Чоң рахмат. Çok